Ош мамлекеттик университетинин табияттануу жана география факультетинин 2020-2021 окуу жылына карата абитуриенттерди окууга чакырат. Биздин факультет 1951-жылдан бери компетенттүү, курчап турган чөйрөнү коргоо, жаралыш ресурстарын сарамжал пайдалануу жана туруктуу өнүгүү багыттарында иш аракеттерди жүргүзө алган заманбап төмөндөгүдөй адистерди даярдап келүүдө. Урматтуу абитуриенттер, биздин факультетте табигый илимдер, айыл чарбасы жана туризмге байланышкан адистерди даярдайбыз. Аларды даярдоо үчүн биздин факультетте материалдык техникалык база, окуу усулдук потенциал жана илимий педагогикалык курам толук жооп берет. Биз силерди биздин факультетте күтөбүз. Ботаника, жалпы биологиялык дисциплиналар жана биологияны окутуунун усулу кафедрасы. Даярдоо багыттары: табигый илимий билим берүү багыты, бакалавр, химия багыты, бакалавр. Химия багытындагы адистерди даярдайт. Зоология жана жалпы экология кафедрасы. Даярдоо багыттары: табигый илимий билим берүү, бакалавр жана магистр, биология багытындагы адистерди даярдайт. Жалпы химия жана химия экологиялык, криминалисттик экспертиза кафедрасы. Даярдоо багыттары: табигый илимий билим берүү багыты, бакалавр, химия багыты, бакалавр, химия багытындагы адистерди даярдайт. Фискалоиддик аналитикалык, органикалык химия жана химиялык технология кафедрасы. Физикалык география, колдонмо геодезия жана табияттануу концепциясы кафедрасы. Даярдоо багыттары: колдонмо геодезия, колледж 11 база менен 2 жыл, 9 база менен 3 жыл. Табигый билим берүү, колдонмо геодезия, адистик 5 жылдык. Туризм, бакалавр жана магистратура, география багыттарындагы адистерди даярдайт. Айыл чарба кафедрасы, ветеринария, 9-класстын базасында 2 жыл 10 ай, 11-класстын базасында 1 жыл 10 ай. Ветеринария адистик 5 жылдык. Агрономия бакалавр багытындагы адистиктерди даярдайт. Факультеттер аралык дене тарбия кафедрасы. Жалпы материалдык техникалык база. Табияттануу жана география факультетинде адистиктерди даярдоо үчүн жетишерлик материалдык техникалык база түзүлгөн. Факультетке таандык болуп, жалпы пайдалуу аянты 8790 метр квадрат түзүп, анда 34 окуу аудиториялары, алардын ичинен 4 интерактивдүү доска, проекторлор менен жабдылган аудиториялар, 14 преоратордук кабинеттер, окутуучулар бөлмөлөрү бар, спорт зал, кичи жана чоң футболдук аянтчалар, баскетбол, волейболдук аянттар, 350 орундуу актылык зал, 120 орундуу ашкана, 5000ден ашуун коллекциясы бар гербарий фонду, жандуу бурч, 2 музейи жана жаңы ишин баштаган таксидермикалык лабораториясы кызмат кылат. Андан башка жалпы аянты 5,9 гектар болгон агробиостанцияда окуу процессин ишке ашырууга кызмат кылат. Факультетте студенттердин чет өлкөлөрдө окуп келүүсүнө шарттар түзүлүп, сырткы байланыштар жакшы жолго коюлган. Өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошкуңуз келсе, анда биздин факультетти тандаңыз.